считаю, что каждый человек, вне зависимости от его пола, женщина... Ар бир адам, аял бүжи еркек пи бул дүйнөгө кандайдыр бир максат менен келет. Ошол максат милдеттери аткарылса, жакшы болот. Ар бир адамда укмуштуудай кудурет, потенциал бар. Ошону жүзөгө ашыруу чоң бакыт. Она была практически еще ребенком, школьницей, и часто рисовала. И, как и у всех детей, у нее была очень... Бала кезинен эле сүрөттү көп тартчу. Она очень сомневалась вообще, может ли она рисовать, станет ли она художником. Бирок баардык жаш балдардай эле сүрөтчү болонбу, бул колумдан келеби деп күмөн санап жүрдү. Воодушевлены этим ее увлечением. Менимче ата-энеси дагы аны бул жаатта анча колдошчу эмес. Апасы экономист, атасы шахтачы болгондуктан олуттуураак кесипти тандоосун каалашса керек. Поэтому профессия художника как бы считалась такой не очень серьезной. Бала кезимден эле сүрөт тартууга шыгым бар. Эс тарткандан эле сүрөт тартып отура берчүмүн. 6 жашымда отуруп алып сүрөтчү болом деп кыялданчумун. Балким мен кандайдыр бир алкактын чегине кирбесем керек. Өзүмдүн ой чабытымда тээ бир көктө учуп жүрө берчүмүн. Бардык нерседен жаркын түстөрдү көрөм. Боз бир фонду карап туруп, түстүү элестерди жаратчумун. Эсимде, мен үчүн өтө кабатырланып, жапайы бир Маугли сыяктуу эле күрөшүшчү. Как дикая Маугли, наверное, что-то такое вот. Заканчиваю школу, нужно куда-то поступать. Вот. И я чувствую волнение мамы. Мектепти аяктап, жогорку окуу жайга тапшыруу убакыт келди. Апам экөөбүз абдан толкунданып турдук. Ошондо апам сүрөтчүлүк кесипти тандап, искусство жаатына кадам таштоодон башка менде жол жок экенин түшүндү. Ошол учурда агам Досбол Касымов кийлигишти. Ал киши бала кезимден мен үчүн үлгү болчу. Ошол агамды көрүп сүрөтчү болууну кыялданар элем. Ал апама өнөрү болгондон кийин ушул жолду тандашы керек деп ынандырды. Он сказал тогда маме, что если ей как бы суждено, если ей дано, тогда это ее как бы обязанность реализовать этот путь. Мне показалось, что она очень талантливый ребенок и өнөрү бар экенин көрүп, апасына бул багытта эмгектенүү керек экендигин айтчумун. Бул ага таасир бердиби билбейм. Айгеримдин өзүнүн өжөрлүгү бул жолду тандоосуна түрткү берди го дейм. Всю учебу нахожусь под крылом дяди. Вот, это достаточно сложное очень время было такое. Окуумду аяктаганча агамдын камкордугунда болдум. Бул өтө оор мезгил болду мен үчүн. Анткени агам мага түшүнүктүү бош устат болгон жок. Сын өтө көп, талап катуу мектеп болду. Мен үчүн бул аскердегидей эле сезилчү. Сүрөт тартканды билгеним менен өзүмдүн жеке багытым, көз карашым жок эле бир үйрөнчү келем да ал кезде. Навык рисования, но вот своего личного видения, понимания чего-то у меня не было совершенно. Вначале ее работы были наивными по-детски, такими как бы иллюстративными, такими констатирующими, можно сказать. И башында эмгектери жаш баланыкындай. Находила свой стиль, это очень такой... Иллюстрацияланган болсо, бара-бара өзүнүн жеке стилин таба баштады. Психологическое такое исследование, вот, души человека. Очень тонкий-тонкий взгляд на мир, на мироощущение вот молодежи.
Екі, жұрқам ек, ұрқылым, навала жұп. Он со мной возился, то есть я во всем с ним советовалась, и он мне дал те самые ориентиры, он заложил. Мен ағам менен барын кеңешчімін. Бүгін емне білсем, қандай бағытта бара жатсам, бары ошол ағамды немгеге. Көрсөткөн бағытты, үйрөткөнү, жолдошумадағы ағам устат болды. Экөөбүз экинчи курстан баштап кыз жигит катары сүйлөшө баштаганбыз. Доспол агамдын жанында жүрүп, экөөбүзгө сын көз менен карап, талапты катуу кое билгенди үйрөндүк. Мышление к себе, очень требовательное отношение к себе. Вот это все заложил он. Биринчи жолу менин студентим кезинде байкагам. Айрыкча анын дипломдук иши эсте калган. Ал жарнама дизайны жаатында окуп, биздин шаар үчүн социалдык жарнама долбоорун даярдаган. Анда бетинде эч кандай сөз жазылбай эле казакты айырмалап турган өзгөчөлүктөр түшүрүлгөн. Жети чоң такта шаардын ар кайсы бурчуна илинген. Мен ошондо эле бул чыныгы сүрөтчү экенин түшүнгөм. Для меня художник это тот, кто ну вот открывает, да, свой мир какой-то. И для меня в целом художник это, ну, мен үчүн жалпы сүрөтчү бул өзгөчө бир көз карашка ээ жан дүйнөсү бай адам. Өзүнүн чыгармачылыгы аркылуу ал адамдарга айланадагы өзү баамдаган баалуулуктарды чагылдырып көрсөтөт. Чыгармачыл адамдар өтө баамчыл болушат. Башкаларга караганда айрым нерселерди тереңирээк баамдап сезе билишет. Сүрөтчүлөрдүн тээриси болбойт деп коюшат го. Бул чындык. Анткени башкалардын сезимдерин ойгото турган нерсени жаратуу үчүн өзүң өтө сезимтал болушуң керек. Что-то выдать, ну, трогающее, ты должен быть внутри сам очень трогательный, да? В Айгерим есть такое редкое качество, наверное, у взрослого человека. Айгеримде чоң адамдарда сейрек кездешүүчү балалык бир кыял бар. Менимче, ар бир сүрөтчүдө бул нерсе сакталып калышы керек. Анткени бал сүрөт тартып жатканда, аны эмнеге, ким үчүн тартып жаткандыгын ойлонбойт. Ушул нерсе Айгеримге жардам берет. Ал чыгармасын жаратууда кимдир бирөө үчүн же атайын тапшырык эмес, өзү каалаган нерсени тартат. Она не рисует на заказ. Она рисует то, что хочет рисовать она. Современный хороший художник – это тот, кто соединяет в себе и способности менеджера. Заманбап сүрөтчү бул өзүнө менеджер менен сүрөтчүлүк жөндөмдү айкалыштырып алып кеткен адам. Айгерим Карибаеванын эжеси ошол продюсерлик милдетти аркалап жардам берип келерин билем. Сүрөтчүгө ушундай адам сөзсүз керек. Себеби заманбап арт процесс, бизнес процесс катары өнүгүүдө. Эгерде сен өзүңдү, өз чыгармачылыгыңды, эмгектериңди бренд катары илгерилете албасаң, сени эч ким таанып билбейт. Она смеется и всегда говорит: это кажется, ты мой руководитель, потому что я все время. Сен менин жетекчимсиң го деп дайыма күлүп калат. Анткени бир эмгектин үстүндө иштесе, улам качан бүтөсүң деп байланышып, баарын көзөмөлдөп турам. Башка менеджерлер менен дагы иштешебиз. Айгеримге караганда мен аларга катаал мамиле кылып, баарын текшерип турам. Айгерим өзү чыр чатакты жаман көрөт. Дайыма өз сезимдерин ачык айтып, кандай кырдаал болбосун, чатаксыз чыкканга аракет кылат. Она может сказать, что она на самом деле чувствует, да, и как бы все может решиться очень-очень быстро и легко. Ал азыркы заманда өзүн өрүңдүү презентациялай билүү керек экендигин тез түшүндү. Өзүн бул жаатта тапты десем болот. В чистом виде прожить искусством, конечно, это невероятно сложно. И то, что вот сейчас. Искусство менен гана жан багып кетүү өтө кыйын. Айгеримдин жасап жатканы сейрек кездешүүчү ийгилик десем болот. Сүрөтчүлөр тартип дегенди билбеген бир шалаак адамдардай көрүнүшөт. Бирок андай эмес. Искусство катаал тартипти талап кылат. 2-3 саат кээде жарым күн бою бир жерде олтуруп сүрөт тартуу үчүн тартип керек.
нужна огромная самодисциплина. Дүйнө туруктуулугун жоготкон өткөөл мезгилдерде сүрөтчү же дегеле адам дем күчтү кайдан алат? Албетте өз элинин тарыхын карап, ал жалгыз эмес экенин, артында бүтүндөй бир уруусу, бир муун турганына шыктанат. Ошондон казактын улуттук баалуулуктарына болгон заманбап тренд азыркы күндө күч алууда. Айгерим Карибаева бул жаатта биринчилерден көч баштагандардан болду. Азыр эми көбү Айгеримдин артынан кайталап этностилде иштешүүдө. Бирок баары бир ал башкалардан өзгөчөлөнүп турат. Себеби ал чыныгы сүрөтчү, алдына чоң максаттарды коюп эмгектенет. Работы Айгерим несут культурный код. Заказов было в более чем 50 стран мира. Айгеримдин эмгектери маданий баалуулукка ээ. Дүйнөнүн 50 мамлекетинен тапшырыктар түшкөн. Бүтүндөй дүйнө жүзүнөн Казакстанда таптакыр болуп көрбөгөн чет элдиктер сатып алышат. Алар ошол эмгектер аркылуу биздин маданиятыбызды таанып жатышат. Я всегда делала зарисовочки из жизни. То есть я там, у меня были карандашные какие-то комиксы. Өмүрдөгү бир окуяларды, ойдон чыгарылган нерселерди өзүм жөнүмдө калемсап менен тартып жүрүп, ушул менин ачкычым экенин түшүндүм. История создавать. А от настоящего художника у нее вот эта аутентичность, которую она очень хорошо. Анда чыныгы сүрөтчүгө таандык өзгөчөлүк бар. Салттуу маданияттын терең байлыгын, баалуулугун жакшы түшүнүп баалай билет. Ошол себептен аны сүрөткө түшүрөт. Анын эмгектери өтө актуалдуу, заманбап ыраңда. Бекеринен таттууларды чыгаруучу фабрика ал жараткан эң жаркын образды басып чыгарып жатпаса керек. Философия вот моего сегодня творчества это вот рассеивать. Менин чыгармачылыгымдын философиясы чыгармачылыкты арт-сувенир аркылуу адамга таратуу болсо керек. Бирок азыр классикалык сүрөтчү катары дагы калыптансам деп ушул багытта иштеп жатам. Мен дагы көргөзмө уюштургум келет. Өзүм үчүн бир багытты гана тандап, чектелип калгым келбейт. Бул поезд, балким марал же шоколад болушу мүмкүн. Менин эң мыкты сапатым кандай кырдаал болбосун, бардык нерсенин жагымдуу жагын көрө билүү болсо керек. Мен үчүн жакшы нерселерди көрө билүү абдан маанилүү. Ал жараткан образдар өтө жаркын, оптимисттик, бакуат. Анын бир дагы кайгылуу драмалык чыгармасы жок. Бул деген анын жашоосунда кайгы капа жок дегендик эмес. Албетте анын өмүрүндө дагы ар бир адамдыкындай эле көйгөйлөр болуп турат. Бирок анын сүрөтчүлүк позициясы негативдүү нерселерге эмес, позитивдүү нерселерге, жаркын келечекке болгон ишеним, сүйүү, тынчтыкка басым жасоо багытталган. Айгерим Карибаеванын искусствосунун негизги мааниси мына ушунда. Каждый человек находит себя в ней тоже, да? Ар бир адам анын чыгармачылыгынан өзүн таба алат. Бирок биринчи кезекте Айгерим өзү жөнүндө азыр эмнени туюп, сезип тургандыгын тартып чагылдырат. По ценностям, то есть у нас все совпадает по мировоззрению. Я очень счастливый, реализованный человек. Негизи мен өз күйөө романдары менен окшошмун. Биздин баалуулуктар бир. Мен бактылуу адаммын. Менин чыгармачылыгым элге керек. Эмгектеримди баалап, тапшырык берип сатып алышат. Бүгүн мен жасап жаткан нерсенин баары адамдардын жүрөгүнөн орун табарын билем. Когда вот иногда сюда люди приходят, они могут плакать, но... Мында келгендер кээде ыйлашат. Аларды көрүп биз дагы кошо ыйлайбыз. Жолдошум менен жалгыз калганда ушул нерсе чоң бакыт эмеспи деп көп айтам. Как бы самое большое счастье, да?
Айгерим экеуистен чығармашыл адамдар болғандықтан ортоғызда арғачан гармония бери-бериузде түшініп, қолдып тұрауыз. Көйі біздің емгеккеребізді оқшыштырып, гейде алмаштырып алышады. Стилдерибиз окшош экенин айтышат. 24 саат чогу бирге иштеп жашасак, анан окшош болбогон демне. Мен 15 жыл искусство тармагында билим алдым. Колдонгон түстөрүм тондор башкача. Айгеримдин эмгектери мисалы негизинен сүйүү, романтика, мээрим, эне бала темасына арналган. У нас уже сложился такой прям тандем-тандем, когда мы друг друга прям очень хорошо понимаем. И у нас есть сейчас... Азыр біз бири-бири-бізді көз қарашылыздан еле жақшы түшінеуіз. Албетте талаш тартышыз болбой ғой-бойд. Бұл жомоғы еместі. Екеуістен чығармачыл адамдар болғындың кейін мұндай нерселер болып тұрады. Бірок бири-бири-бізді қолдоп, чоң бір кеме сияқты іштеп жашағанды үйрендік. Моментов каких-то конфликтных, это тоже, ну, невозможно. Это не сказка. Два творческих человека, это еще ого-го. Айгерим не только как супруга, она как компаньон. Айгерим жубайым гана эмес, шеригим, жолдошум. Ошол эле учурда биз эки башка инсанбыз. Бирок бир бүтүн жандардайбыз. Ой санааларыбыз, кыялдарыбыз бир. Мында бир чоң күч бар. Бизде у нас мысли, мечты одинаковые. Это, кажется, огромная сила в этом. У нас в союзе. Наверное, мой самый главный посыл, урок — это никто в тебя не обязан верить, ты должна верить в себя сама. То есть это нормально, что... Менің ең негізгі ережем — саға еш кім ішенуі міндетті емес. Сен өзің-өзіңі ішенішің керек. Башқалар сені, сен қалағандай қолдоп, ішенім артпағандары қадіресенерсе, өзің пайдуалыңды бекемдеп, ішенімің күшті болса, бүтіндей алам саға ұшындой мамиле жасай баштайды. Адамдын мүмкүнчүлүктөрү эч нерсе менен чектелбейт. Айрыкча аялдардын мээси бир эле учурда миң түрлүү нерсени ойлоно алат. Ушул убакыт бүтүндөй өмүргө жетет. Мы можем думать обо всем на свете сразу. И этого времени в этих сутках хватает на всю эту жизнь. Айгерим такой яркий пример степной казахской женщины. Қазақтың қызы еркен, көз қарандысыз болып, ошол әлі ұчырда көр оққаттың жүгін көтеріп, қолымтону қармап тұрған. Біз үшін өз менен күшті өз, еркен біз. Бізде сұлу, ақылды, күшті, ошол әлі ұчырда мейірімді аялдарды башқа жерден көргін емесмін. Ал адамды құрып, дүйнені жаратады. По миру, она может делать классные коллаборации, проекты и так далее. Женщина это совершенно свободная, независимая, да, то есть у нее были. Казахтын улуттук баалуулуктарына болгон заманбап тренд азыркы күндө күч алууда. Айгерим Карабаева бул жаатта биринчилерден көч баштагандардан болду. Айгеримдин эмгектери маданий баалуулукка ээ. Мен үчүн жалпы, сүрөтчү бул өзгөчө бир көз карашка ээ жан дүйнөсү бай адам. Сүрөтчүлөрдүн териси болбойт деп коюшат го. Бул чындык. Анткени башкалардын сезимдерин ойгото турган нерсе жаратуу үчүн өзүң өтө сезимтал болушуң керек. Она создаёт мир вокруг себя. Вокруг неё есть этот мир.